менен Үмүт Теле студиясынын маданий жана маалыматтык берүүсү. Студияда мен Улунара Султанбек кызы, саламатсыздарбы? Алгач маалыматтардын кыскача топтому менен тааныша алыңыздар. Ушмуда жаңы электрондук программалар ишке кирди. Колдонуучу Play Market'in өзүнүн телефонунан поисковикке келбил деп жаза турган болсо, Ош мамлекеттик университетинде аймактык студенттерге илимий конференция болуп өттү. Биринчи даражадагы дипломду алдым. Үмүт Теле студиясынын түптөлүшүнө 20 жыл. Ошентип, мамлекеттик тилибизге камкордук катары даярдалган тил көпүрө илим менен билимге аттуу адабий музыкалык конкурстун жыйынтыгында Ош мамлекеттик университетинде билим берүү сапатын эл аралык деңгээлге чыгаруу үчүн мүмкүнчүлүктөрдү кеңейтүү максатында көптөгөн аппаратуралык базалар орнотулуп, жаңы программалар ишке киргизилүүдө. Учурда колдонулуп жаткан программалар студенттерге гана эмес, университетте окуп жаткан балдарынын сабакка катышуусун көзөмөлгө алуу үчүн ата-энелерге да чоң пайдасын тийгизүүдө. Бул тууралуу кийинки материалда. Акыркы 4-5 жыл аралыгында Ошмунун коррупцияны демонтаждоо жана алдын алуу боюнча бир топ иштер жүргүзүлдү. Сессия мезгилинде ишеним телефондорун уюштуруп, таза сессия үчүн коррупцияга каршы күрөшүү деген акциялар өткөрүлүп турат. Университетте 5-6 жылдан бери коррупцияга каршы комиссия иштейт. Анын төрагасы университеттин профсоюз уюмунун төрагасы. Андан сырткары окуу жайдын акыйкатчы кызматы да студенттер менен тыгыз иш алып барат. Ал студенттер менен жетекчиликтин ортосундагы көпүрө болуп саналат. Аларга ишеним телефон кызматы, ишеним кутучасы аркылуу студенттер каалаган маселеси боюнча байланышта болот. Студенттердин келишимдик акысын төлөөнү ыңгайлаштыруу максатында ар бир студент жеке коду менен терминалдар аркылуу төлөө уюштурулган. Окуу жайдын кассасына төлөнгөн мезгилде болсо студенттердин санынын көптүгүнөн мөөнөт көбөйүп, бир топ маселелерди жаратчу. Бул иш-аракеттер көйгөйлөрдү чечүү менен катар студенттерге ыңгайлуу шарттарды түзүп берүү болуп саналат. Ошмунун информациялык базасынын маалыматтарынын көчүрмөлөрүнүн чоңдугунан жана жылдан жылга өсүүсүнөн төмөндөгү жумуштарды автоматташтыруу, маалыматтарды бекем сактоо жана заманбап технологияларды пайдаланып, окуу процессинин сапатын ишмердүүлүгүн жогорулатуу максатында дүйнө жүзүндөгү ири дата центрлеринин географиялык алыс жана башка чет мамлекеттерде жайгашкандыгынан өндүрүштүк зарылчылык келип чыгып, Ошмунун чакан дата центри курулган. Учурда окуу жайда жогорку квалификациялуу окутуучулар эмгектенишет жана алардын билим берүүсүн текшерүү максатында студенттер тарабынан анкетирлөө иши жүрүп турат. Ал кышкы жана жазгы сессиядан соң өткөрүлөт. Анкетирлөө окутуучу студенттин көзү менен деген аталышта. Бул нерсе башта кагаз түрүндө болуп келсе, азыр автоматташтырылган система менен онлайн түрдө өткөрүлүп жатат. Ар бир студент көз карандысыз тестирлөө борборуна кирип, логин паролин жазып, окутуучуларга мүнөздөмө бере алат. Студенттер 5 балдык системага чейин баалай алышат. Университеттин администрациясы кандай иштеп жатат, окутуучулар сабакты мыкты өтө алабы, коррупцияга жол коёбу, койбойбу деген суроолорго студенттер анонимдүү жооп бере алышат. Бул нерсени былтыр жамаат менен тааныштырып, анкетирлөө жүргүзүлгөн. Жыйынтыгында 2 окутуучуга эскертүү берилип, 2 окутуучуну жумуштан кетирүүгө мүмкүнчүлүк жаралган. Анкетирлөөнүн соңунда окутуучуларга же жетекчиликке ой-пикир сунуштарын калтырса болот. Окуу жайдын көз карандысыз тестирлөө борборунан сырткары ар бир факультетте компьютердик класстар уюштурулган. Анын негизинде ар сессия мезгилинде студенттердин билим деңгээлин түздөн-түз Авен системасынын коюлган графиги боюнча доступтар берилип текшерилет. Жана автоматтык түрдө системага түшөт. Аны кайрадан оңдоп түзөөгө болбойт. Бул менен студенттин алган билимин компьютердеги тест менен баалашат жана атайын белгиленген балдар аркылуу баа автоматтык түрдө коюлат.
ОШМУнун мамлекеттик экзамени өткөрүлө турган аудиторияларга видеокамералар орнотулган. Ар жылы мамлекеттик экзамендер видеокамерага тартылып, записи сакталат. Видеокамераларды орнотуу боюнча тендер өткөрүлүп, 4 компания катышкан. Буюрса мамлекеттик аттестацияда ар бир каанаага камералар орнотулуп, жооптуу адам дайындалды. Сынак күнү экзамен алган аудиториядан башка жерге доступтар толугу менен жабылат. Окуу жайда студенттерге татыктуу билим берүү максатында тынымсыз жеңилдиктер жана мүмкүнчүлүктөр түзүлүп турат. Алардын бири Келбил мобилдик тиркемеси. Бул тиркеме окуу процессинин айрым аспектилерин автоматташтырууга мүмкүндүк берет. Ошону менен бирге студенттерге университеттен тышкары маалыматтарды камсыздайт. Колдонуучу Play Market'in өзүнүн телефонунан поисковикке Келбил деп жаза турган болсо, мындай бир формасы чыгат, Келбил приложениянын. Аны ачкандан кийин установить кнопкасын басыш керек. Программа көчүрүлгөндөн кийин төмөндөгүдөй экран чыгат. Бул жерде я студент, я преподаватель тандаш керек. Анткени приложение студенттер жана мугалимдер үчүн түзүлгөн. Эгерде студент болуп кире турган болсок, я студентти тандайт. Экинчи терезе ачылат. Бул жерден логин жана пароль териш керек. Логин, пароль бул университет тарабынан берилген. Ар бир студент үчүн индивидуалдуу логин, пароль берилет. Деканат тарабынан ошол логин, пароль терип кирет. Киргенде экранда мындай төмөндөгүдөй форма ачылат. Бул жерде студенттин сүрөтү, аты жөнү, группасы менен чыгарылып берилет. Бул приложениянын азыркы учурда нелерди алууга, көрүүгө мүмкүнчүлүктөр бар. Уведомлениялар. Бул университет тарабынан же деканат тарабынан ар түрдүү маалыматтар берүү мүмкүнчүлүгүнө ээ болобуз. Мындан сырткары, мисалы, сессия убагында, сессияга чейин модулдар маалында ар бир предметтен мугалим балл койгондон кийин автоматтык түрдө студенттин телефонуна келип түшөт. Мисалы, ушул математика предметинен 25 балл алынат. Кийинкиси бул расписание кетип атат. Расписание эмнеси менен ыңгайлуу? Бул жерде расписание өзгөргөн сайын, мисалы, студент ошол корпуска барып, расписанияны караштын кереги жок. Автоматтык түрдө телефонуна түшөт. Бул жерде саат канчада башталат, эмне деген предмет, кайсы аудиторияда жана мугалим ким. Кийинкиси учебный карточка. Биринчи курсунан азыркы учурдагы окуган семестрине чейин толук маалымат чыгып келет. Кандай дисциплиналарды окуду, алар канча кредиттен турган, канча балл алды жана ал кандай баага татыктуу болду. Кийинки көйгөйлөрдүн бири бул контракттык формада окуган студенттер үчүн бул биринчиден төлөмдөрдүн бардыгы терминал аркылуу, банк аркылуу өткөн. Анын ичинен терминал. Эгерде терминал менен төлөй турган болсо, программа автоматтык түрдө жана оперативдик тест келип түшөт. Терминалга кантип төлөйбүз деген жерге келгенде ушул маселе келип чыгат, шифр оплаты. Бул шифр оплаты студенттин кыймылы менен өзгөрүп турат. Эгерде студент группа алмаштырган болсо, же кийинки курска өткөн болсо, шифр алмашат. Ошол алмашкан жерде студент мисалы шифрын табуу мүмкүнчүлүгү бир аз кыйын болуп калат. Анткени ал шифрды бир гана деканат берет. Деканаттын дайыми эле убактысы боло бербейт. Ар бир студенттин шифрын өзгөргөн сайын көрсөтүп берүүгө. Тиркеменин жардамында студент ошол терминалдын жанына барып туруп, акыркы учурдагы шифрын көрүп алат. Андан кийин канча контракт өгүш керек, канча төлөдү жана канча карзы бар. Мындан сырткары поддержка деген функциясы бар. Бул жерде WhatsApp аркылуу өздөрүнө керек болгон суроолорду бере алат. Бул сыяктуу түзүлүп жаткан тиркемелер, аткарылып жаткан иш-аракеттер студенттер үчүн гана эмес, ата-энелерге да кыйла ыңгайлуулук жаратты. Анткени балдарынын жетишкендиктерин көзөмөлдөй алышат. Аны менен катар окуу процессине тиешелүү маалыматтарды тез, жеңил жана кечиктирбестен ала алышат. Жогорку окуу жайды бүтүргөн соң бардык эле студенттер айланма баракча толтуруу аркылуу диплом алышат. Бул бир топ убакытты талап кылып көйгөй жаратып келген. Азыркы тапта бул көйгөйдү чечүү максатында бирдиктүү терезе долбоору иштелип чыкты. Бул кандай жолдор менен ишке ашат жана ал үчүн кандай документтер менен келүүгө тийиш? Чогун назар салалы. Бул бирдиктүү терезе долбоорун ишке ашыруу тапшырмасы 18 мүчөнү камтыган жумушчу топко тапшырылган. Акырында төмөндөгүдөй жыйынтыкка ээ болушту. Бирдиктүү терезе долбоорунун иш процессин жогорудагыдай элестетүүгө болот. Мында бир жумушчунун кабыл алуусундай эле айланма баракча толтурулуп убакытты үнөмдөөгө болот. Ал эми негизи айланма баракча 10 пунктту камтып, анын ар бирине барып кол койдуруп, мөөр бастырып келүүгө туура келчү. Алар контракт боюнча декандын орун басары, жатакананын коменданты, кадрлар башкармалыгы, ОШМУнун паспорт столу, китепти сактоо бөлүмү, факультеттин китепканасы, маркетолог,
аудитор, карьера борбору, аскер комиссариаты. Анын ичиндеги 4 пункт авиен системасындагы маалыматтарга таянат. Ал эми экөө авиен жана адинес менен иш алып барат. Китепти сактоо бөлүмүнө келсек, ар бир студенттин карызы бар же жок экенин авиен системасынан көрүү мүмкүнчүлүгүнө ээ болушат. Карьера борбору болсо ошмуда бүткөн студенттердин кайсыл жерге окуусун улантуу үчүн кетип жатат, кайсыл жерге жумушка орношту, ушул тууралуу окуу жайга маалымат алып калуу максатында анкетирлөө жүргүзөт. Бирдиктүү терезе жумушчусу студент тууралуу маалыматтарды авиенден такташтырганга чейин анкетирлөөнү толтуруп турат. Жалпылап алганда төмөндөгүдөй көрүнүштө. Алгач студент келет, өздүгүн тастыктаган документти берет. Эгер окуу төлөмдөрүнөн, китепканадан же документтеринен көйгөй болсо, бухгалтерия, кадрлар башкармалыгы, китепти сактоо бөлүмүнө кайрылат. Эгер баары туура болсо, анкета толтуруп, карызы жок деген кагазды алып эле дипломун ала алат. Ал эми окууну аяктаганы тууралуу көбөлүгүн ошмунун архивинен алат. Илим жана техниканын өнүгүүсү менен дүйнө жүзүндө болуп көрбөгөндөй окуялар болуп, ачылыштар жана эмгектери жаратылып жатат. Бул эмгектин канчалык деңгээлде баалуу экенин билүү үчүн атайын программаларда колдонулат. Тилекке каршы ал программа акысыз болбогондуктан көпчүлүк окуу жайлар аны колдоно беришпейт. Ошмунун кызматкерлери эмне үчүн биз өзүбүз ал программаны иштеп чыксак болбойт деген маселени коюшуп, студенттердин изилдөө иштерин, бакалаврдык диплом, магистрдик диплом, курстук иш, рефераттардын баарын плагиатка текшерүү үчүн атайын электрондук көзөмөл системасын иштеп чыгышты. Ал антиплагиат Pro деп аталат. Бул программаны колдонуу үчүн алгач антиплагиат Pro Ошсу чекит.kg сайтына кирип, логин паролин жазат. Андан соң аты жөнү жазылган программанын иштөөчү терезеси ачылат. Ал жерге текшерилүүчү текстти кадимки белгилөө жүргүзүп, көчүрүп алып, программага таштап текшерүү баскычын басат. Программа болсо ал жазылган эмгектин канчалык деңгээлде оригиналдуу экенин, канча пайызы интернет булактарынан алынганын чыгарып берет. Ошону менен бирге кайсыл сайттан алынган, кандай сөздөрү, сүйлөмдөрү дал келип жатат, баарын көргөзү берет. Ал эми четине жазылган иштин канча пайызы автор өзү тарабынан жазылгандыгы чыгат. Бул текшерүүнүн жыйынтыгын печатка берсек, төмөндөгүдөй жыйынтыкка ээ болобуз. Студент жазган эмгегине ушул кагазды тиркеп баруусу керек. Эгер бул маалыматты туура эмес чыгарып келген деген ой болсо, программага мугалим өзүнүн парологинин жазып кирип, текшерүүнүн жыйынтык номерин жазып издөө кылса, ошол эле студенттин жыйынтыгын түздөн-түз көрө алат. Эгерде студенттин иши канааттандырарлык болбой, анын мугалим өткөрүп кое турган болсо, программанын жыйынтыктарынын базасы сакталып турган жерде оңой эле билсе болот. Анткени ал кызыл түстө болуп көрсөтүп коет. Бул система аркылуу магистратура жана PhD бөлүмүндөгү тиешелүү билим берүү багыттары боюнча аткарылып жаткан 2016-2017 окуу жылындагы магистрдик диссертациялар текшерилсин деген буйрук чыккан. Жыл сайын текшерилүүгө салынуучу иштердин саны белгиленип, кайсы факультет канча пайызын текшерүү менен баалады. Бул тууралуу да маалыматтар базада сакталат. Айта кетүүчү нерсе, бир студент өз ишин 3 жолу гана текшерүүгө салса болот. Эгер биринчи текшерүүдө көпчүлүгү интернеттен алынган болсо, экинчи текшерүүнүн убактысы бүткөнгө дейре. Башкача айтканда, 10 күн ичинде оңдоп түзөп программага салуусу керек. Ош мамлекеттик университетинде студент жана илимий техникалык прогресс аттуу 4-чү аймактык илимий конференция болуп өттү. Аталган жыйынга Кыргызстандын түштүк аймагындагы жогорку окуу жайлардын окутуучулары жана активдүү студенттер катышып, түрдүү темадагы баяндамаларды жасашты. Иш-чара Таланттар академиясы тарабынан даярдалган концерттик программалар менен коштолуп, мыкты баяндама жазган студенттер диплом жана грамоталарды алышты. Талкууланды. Педагогика жана окутуунун технологиялары, филология, тарых, юридика илимдери, коомдук илимдер жана дин тааны, улуттук экономика, бухгалтердик эсеп жана финансы, инженердик техникалык илимдер жана информациялык технологиялар, медицина илимдери боюнча бөлүнүп, ар бир студент өз адистиктери боюнча баяндамаларды жасашты. Түштүк капталдарындагы өсүмдүктөрдүн тиричилик процесстери толук тынуусуз кеч күздөн башталып, жайдын ортосуна чейин улантылат. Жайдын экинчи жартынан баштап, булар аргасыз тынуу баштайт. Бул аргасыз тынууну чектөөчү негизги фактор болуп, нымдуулуктун жетишсиздиги саналат. Тамактануу.
Анда таланттуу студенттер бий-бийлеп, көркөм окууларды окушуп, сахналаштырган көрүнүштөрдү аткарып, жагымдуу ырларды ырдашты. Иш-чаранын соңунда эң мыкты баяндама ээлерине 1-чи, 2-чи, 3-чү даражадагы дипломдор тапшырылды. Буюрса, 1-чи даражадагы дипломду алдым. Менин баяндамам методика багыты боюнча болмокчу эле болгон. Анан негизинде айткым келет, бул илимий конференция студенттерди илим чөйрөсүнө баш бактырды да. Мүмкүн арабыздан баш багып гана тим болбостон, мындан кийин илим чөйрөсүнө биротоло баш оту менен кирип кеткендер болор. Мүмкүн арабыздан келечектеги мыкты докторлор, мыкты профессорлор чыгар. Бул ошол даражага жетүүгө бул эң алгачкы кадам болду да. Ош мамлекеттик университетинин Үмүт телестудиясынын окуу жайдын карамагына түптөлгөнүнө 2018-жылы толук 20 жыл болот. Көптөгөн чыган журналисттердин тушоосун кескен телестудиянын иш алып баруу максаты жана тарыхы тууралуу алдыдагы материалдан көрө аласыздар. Үмүт телестудиясы 1998-жылы окуу жайда. Ошол учурдагы ректор Бектемир Мурзубраимовдун номер 97 буйругу менен 16 декабрдан тартып өз ишин баштаган. Студияны ачуунун негизги максаты билим берүүчүлөрдүн, алардын арасында белгилүү окумуштуулардын эмгектерин даңктоого жана аларды тасмага тартып аудио, видео материалдарды сактоо. Ошондой эле студенттердин улам жаңы доорду өздөштүрүүсүнө багыт берип, окуудагы жетишкендиктерин чагылдырып, теледен берүү менен стимул жаратуу болгон. Үмүт телестудиясы şu чыгармачыл журналистикага кызыккан, теле жаатына кызыккан көп жаштардын тушоосун кескен, алгачкы мектеби болуп берген чоң башталыш, башат деп айтсак болот да. Мен айтат элем, Үмүт телестудиясында өткөндө Каныбек агай да ушул сөздү айтып жүрөт, мына директор болгондордун баардыгы азыр Ошто областтык, республикалык каналдардын жетекчилери болуп жүрөт. Мен айтайм, мына Марифака Парпиназаров болгон, Үмүт телестудиясында директор болгон. Андан кийин Тургунбай Алдакулов деген агайыбыз азыр жакында эле министрге жардамчы, кеңешчи болуп кетти. Ага чейин Жалал Абад облустук телеканалын жетектеп турду. Бул киши жетекчи болгон. Толкун Эрмекбаев агай бир топ жыл жетектеди. Бул киши Башат телеканалынын директору болуп туруп, азыр Ынтымак деген чоң каналдын директору. Мен өзүм иштедим, 1-2 жылда иштедим окшойт. Айторум да андан сырткары бул жерде көптөгөн Космос Чыдынов деген абдан таланттуу досубуз бар. Азыр жогорку кеңеште өкмөттө иштеп жүрөт. КТРде өзүнүн таасын изин калтырып кеткен. Космос иштеди. Нуркыз эже Кадырбекова. Бул эже да ушул жерден алгач неме кылган. Тушоосун ушул жерден Үмүт телестудиясынан кескен. Сакынай Кадырова деген эжебиз бар эле, таланттуу эже. Азыр башка чөйрөдө иштеп жүрөт. Бирок ушул Үмүт телестудиясында. Андан кийин Үмүт телестудиясына абдан чоң салым кошуп, абдан ушул азыркы турушун алып келген эжелердин бири бул көзөтүп кетти. Рамалык Кенже эже Пайызова. Көп жыл иштеди. Үмүт телестудиясынын элге таанылышына, түптөлүшүнө абдан чоң салым кошкон ушул эже. Андан кийин бул Үмүт телестудиясы жөнүндө да көп нерселерди айтса болот. Бул биздин ушу жаштыгыбызда, студент кезибизде башталган деп атпаймынбы? Ошол студенттердин мындай өзүнүн үнүндөй, өзүнө жакын нерсе катары алып калган да. Ошондо да Ош телеканалынын эфиринен чыгат болчу. Ушу Үмүт телестудиясы башталганда биз өзүбүздүн саат башталгандай сүйүнүп, кубанч менен кабыл алат элек. Кийин деле студенттерди турмушту чагылдырууда, университеттин турмушун чагылдырууда чоң иштерди жасап келди. Үмүт телестудиясы университет жөнүндө чоң фильмдер жасаган, мен билем. Анан ошол миссиясын токтотпой, Үмүт телестудиясы бүгүнкү күнгө чейин ошол чыгармачыл жаштардын, журналистикага кызыккан жаштардын мектеби болуп кызмат кылып атат. Бул абдан жакшы нерсе.
Ошол учурдан тартып Үмүт телестудиясында студенттер иш алып барып келишет. Алардын айрымдары журналистика адистиги боюнча билим алып жаткандар болсо, кээ бирлери теле жаатына кызыккан башка кесиптин аркалоочулары болушкан. Студия жаңы ачылгандан тарта мында алгачкы тажрыйбасын топтоп кеткен адистердин дээрлик көпчүлүгү учурда өлкөбүздөгү көрүнүктүү кызматтарды аркалап келишет. Убакыттын өтүүсү менен техникалык жаңылануулар болуп, журналистика тармагына кызыккан студенттердин практикалык борборуна айланып келет. Жаңы күн, жаңы ой, жаңы ыр, жакындан жолугушуу, жаркын үмүт, жаштык жигер, сиздер үчүн Үмүт телестудиясы. Алгач баштаганда ушул бир камера менен азыр мана азыркыдай монтаждык столдорубуз да жок. Мындай бир мүмкүн болушунча өтө жөнөкөй башталган деп айтсак болот. Анан ошол биринчи ачылганда Мариф Парпиназаров иштеди. Кийинчерээк Кенже Паизова деген кызыбыз, Космос Чыдыновдор, Лунара Мамутова. Мындайча айтканда бүгүн кыргыз телевидениясынын эң көрүнүктүү өкүлдөрүнө айланган жаштар иштеп да. Үмүт телестудиясы бул биздин мына жергиликтүү каналдардан, Ош ТВдан, ошол мезгилдеги Пирамида каналынан жарым сааттык эфир менен чыгып атты. Мына 98-жыл болгон болсо, мына азыр 2018 20 жылдай убакыт болуп тур да. Ушул аралыкта негизинен мен Үмүт телестудиясын ошол мезгилде тейлеген проректор катарында тарбиялык жана коомдук иштер боюнча, кийин мамлекеттик тил боюнча проректордорунда түздөн-түз координацияладым. Анан мүмкүн болушунча ошол университетинде окуп аткан таланттуу студенттерди бул жака тартып, алардын тажрыйбаларын арттырганга, түрдүү эксперименттерди жасаганга, жаңы рубрикаларды ачканга аракет жасадык да. Анан ошонун эмгеги жыйынтыгы кандай болду? Ошол 20 жылдын ичинде Үмүт телестудиясы бул өзгөчө түштүк жергесинде жана Кыргызстанда жаңы теле алып баруучуларды, дикторлорду, тележурналисттерди даярдоонун мектеби болуп калды. Себеби бул жерде жөндөмдүү студенттер келип өздөрүн реализациялоого мүмкүнчүлүк түзүлдү. Андан кийин бул жерден 1 жыл, 2 жыл тажрыйба алып, анан алар борбордук телевиденияга чейин, андан кийин биздин мына регионалдык телевиденияларга чейин иштегенге кетишти да. Мындайча айтканда, өзүнчө эле бир устахана болду деп айтсак болот, журналистиканын устаханасы. Теле жаатына кызыккан студенттер сабактан кийинки убактыларын студияда тажрыйба топтоо менен өткөзүшөт. Алар үчүн сырттан белгилүү журналисттер, оператор, режиссерлор келип сабак өтүп берип турушат. Учурда Үмүт телестудиясынын командасы Ош ТВ жана Ынтымак телеканалдарынан өз продукцияларын берип келишет. Үмүт телестудиясы боюнча айтып кетсем, бул Үмүт телестудиясы негизинен бул студенттердин чыгармачыл студенттерди тарбиялай турган мектеп да бул негизи. Бул мектептен негизи көптөгөн чыган журналисттер чыккан, таланттуу студенттер ушул жерден тарбияланып, көптөгөн телевидениялардын жетекчилери ушул жерден чыккан. Бүгүнкү күндө айтып кетсем, бүгүнкү күндө биз Ош ТВ каналынан ар шемби күнү жарым саат чыгабыз. Ынтымак телеканалынан дагы жарым саат чыгабыз. Ош ТВдан жалаң Ош муунун жаңылыктарын берсек, Ынтымак телеканалынан жалаң маданий иш-чараларды беребиз. Ошол 2 жумасына 2 эфир даярдалат бул телестудиядан. Ош мамлекеттик университетинин тарбия департаментинин жамааты кезектеги кайрымдуулук ишин жасады. Бул жолу Ош шаарындагы Алтын Уя балдар үйүндө тарбияланып жаткан жеткинчектерге белектер менен барышып, оюн-зокторду уюштуруп, жүздөрүнө жылмайуу тартылашты. Ош муунун тарбия департаментинин карамагында жаштар комитети жана атайын ыктыярчылардын демилгеси менен кайрымдуулук акциясы өткөрүлдү. Мында окуу жайдын студенттери жана окутуучулары тарабынан акчалай жана материалдык жардамдар чогултулуп, атайын белектерди сатып алышты. Алган белектерди кийим-кечелерди Ош шаарындагы Алтын Уя үй-бүлөлүк балдар үйүнө барып тапшырышты. Бул жерде тарбияланып жаткан балдарга шириндиктер беришип, ырдап, алар менен кошо бийлеп, аз да болсо көңүлдөрүн көтөрүштү.
Тарбияланып жаткан балдар бир туугандай, ынтымактуу, бир үй бүлөдөй жашашат. Мээримдүү эне Тамара айымды апа дешип, өз энесиндей көрүшөт. Анткени Алтын уя үй бүлөлүк балдар үйү жеке Тамара айымдын демилгеси менен ачылган. Бул жерде тарбияланган кыздардын алды турмушка чыгышып, балдар үйлөнүшүп, бала чакалууда болушту. Бирок баары бир Алтын уя булардын ата журту, төркүнү. Тамара айым булардын чоң энеси, таянар тоосу. Буга чейин ошо Ошмунун ар кайсыл факультеттеринен келип бизден кабар алып турушат. Мына бүгүн жалпы Ошмунун жамааты келип бүгүнүшүнө кабар алып атасыңар. Албетте биз кубанычтабыз. Мына жаңы жыл келет атасыбызга. Бүгүн кар жаап турат. Ушул убакта келип биздин балдардын маанайын көтөрүп, биздин маанайыбызды көтөрүп кеткендигиң үчүн мен чоң ыраазычылык айтам силерге. Асема. Сен чоңойгондо ким болосуң? Врач? Врач болот экенсиз. Жакшы. Бүгүнкү белектер жактыбы сага? Бул жерде балдардын билимдүү болуп чоңоюусу үчүн бардык шартты түзүүгө аракет кылып келишет. Атайын китепкана уюштурулуп, балдар үчүн жомок китептери, томдук китептер коюлган. Эми ал текчени окуу жай тарабынан берилген китептер, окуу куралдары да толуктайт деген ишеничтебиз. Бүгүн атайын ошол студенттерден балдарга кайрымдуулук акциясын өткөзүп атабыз. Бул иш-чара ошол Ошмун жаштар комитети жана ошол ыктыярчылары тарабынан уюштурулуп атат. Жалпы кайрымдуулук акцияга кеңсе буюмдары, жумшак оюнчуктар жана ошондой эле шириндиктер менен келдик. Студенттер тарабынан акчалай жана материалдык жардамдарды чогулттук. Ушундай бир чогултууга жардам берген биздин ошол медицина факультетинен айрыкча басымдуулугу көп. Ыктыярчыларына ыраазычылык билдиребиз. Андан сырткары биздин өзүбүздүн студенттерибизге да ыраазычылык. Бул акцияны уюштурууга көмөк көрсөткөндөр окуу жайдын факультетинен келген ыктыярчылар. Кышка карата жол кийим, китеп, канцтоварларды жана жумшак оюнчуктарды студенттерден балдарга атына жарашып эле топтоп алдык. Ушул студенттерибиз активдүү катышып берди. Ошмун студенттери. Ошондой эле бул балдардын күнүнө карата, 3 декабрга карата биз ушинтип өзүбүз чечтик. Балдардын көңүлүн көтөрүп коюп, көтөрүш биз үчүн эле бул сыймык негизи. Ошо негизи эле ошо балдардын маанайын көтөрдүк деп ойлойм, анткени колдон келген өзүбүздүн жардамыбызды бердик. Бул сыяктуу иш-чаралар адам баласынын жүрөгүн тазаруусуна, жакшы жакка карай кадам таштоосуна, жашоого кайдыгер мамиле жасабоого үндөйт. Нурзада Ульмасова, Руслан Мирзаев, Үмүт телестудиясы. Алгач сиздер үчүн таланттуу студенттер тарабынан даярдалган жагымдуу чыгармаларды улайбыз. Sen
Ушуну менен бизге бөлүнгөн убакыт соңуна келип жетти. Ар жуманын ишемби күндөрү жолугушканча сак саламатта туруңуздар.